Ассаламу алейкум, урматтуу Рус Кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен жалпыңыздарга. Бүгүн биз Москва шаарында метро Любдино метро келдик. Бул жерде биздин мекендештерибиз 2-3 жылдан бери фитобочкасын иштетип келет. Өзүбүздүн мекендештерге кызмат көргөзүп, ошол боюнча сиздерге бүгүн толугураак тартып маалымат алып беребиз. Даяр бизнести сатат экен, туугандар. Азыркы учурда булар башка жака кетип жатабы же башка бир иш кылып атат, башка бир бизнес баштап атыптыр. Ошол бул фитобочканы сатат экен, туугандар. Даяр бизнес кылат элем деп же кантип баштасам экен деп жаткандарга аябай сонун жеңилдик, мүмкүнчүлүк болду. Ушул видеону башка туугандарга бөлүшүп, азыр экрандан алыстабай, биз менен бирге болуп турсаңыздар, биз сиздерге азыр толугураак маалымат беребиз. Канча сом болот, кайсыл адрести, кандай улица, баарын силерге чагылдырып көргөзүп беребиз, туугандар. Анда келдик. Мына келгенде эле биз азыр экранга деле көргөзүп беребиз жолдордун дагы. Метродон келгениңизде деле алтынчы выходдон чыгып эле келесиздер, бир 2-3 мүнөт эле жол, ашып барса 5 мүнөт деп коелу. Бул жерди иштеткен өзүбүздүн ошол бир тууганыбыз, мекендешибиз азыркы учурда жок, бир аз иштери менен болуп бошобой калды. Бирок бул жерде иштетип жаткан, мекендештерге кызмат көргөзүп жаткан байкебиз кадрдын артында турат. Өзү чыгыштан бир аз тартынып, сүрдөндү, туугандар. Кадрдын артында туруп эле биз суроолор бере беребиз, байкебиз жооп бере берет. Ассаламу алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы, рахмат. Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Иштериңиз болуп атабы? Рахмат, акыры. Эми бисмилла деп бир четтен баштайлы, э. Макул. Бул жерге киргенде эле, туугандар, канча комнат? Двухкомнатный. Эки комнат. Мына өзүбүздүн тилде айтканда, эки комнат болот. Киргенде эле көрсөңүздөр, бул жерде күзгү бар. Артында күзгүнү тартып койгун. Бул жерде күзгү бар. Келип эле ушул жерге мындай ботинкелериңизди чечсеңиздер болот, кийимдериңизди илсеңиздер болот. Бул жака киребиз. Анан киргенде эле бул жерде ажаткана бар экен. Ажаткананы тартып коеюнчу, чагылдырып тартып. Ичи аябай чоң чындыгында. Басың, байке, келе бериңиз артыбыздан. Бул жака киргенде эле бул бир комнат болуп калабы же мына жер, орто жер кандай болуп калат? Холл да. А? Холл болуп калат. Холл болуп калат, э. Бул жерде баягы очередь күтүп отура турган жер да, диванда отуруп, өзүңүздөр да бул жер жасаса болобу, алып туруп? Ооба. Ар кандай өзүңөр өздөрүнө тиешелүү бизнес жасаса деле болот да бул жерлерде. Жасасаңыздар болот экен. Телевизорлорду коюп, дагы ичине бир нерселерди коюп, дивандарды дагы башкаларды коюп. Бул жака киргенде биринчи бул жактан баштайлы, э. Бул жак мырзаларга кызмат көргөзүүчү жай экен. Бул жерде мырзаларга кызмат көргөзөт. Фитобочка ушулар, мына, туугандар, баарыңыздар билесиздер. Азыр Кыргызстанда деле, Москвада деле бар. Москвада аябай көп жер ачылып кетти. Сууктуктарды чыгарат. Стройкада иштегендерге, таксисттерге иштегендерге көп эле мекендештерибиз келип кетти. Айымдар деле, мырзалар деле келип кетти. Келип, ушул жерге келип эс алып, массаж кылдырып дегендей, хижама кылдырып, ушундай даяр бизнес, туугандар. Сатып алсаңыздар болот, аябай сонун болот. Бул душ экен. Мына ичи канча квадрат? Билбейт экенмин точно. Билбейсиз, э? Бирок ичи канча десек экен, бирок ичи кеңири экен, мен деле билбейм толук. Дагы кандай маалыматтар керек болгон болсо, аласыздар да буюрса. Бул жак айымдарга кызмат көргөзө турган жай экен. Айымдарга кызмат көргөзөт бул жерде. Бул жакта да душ бар экен. Бул жак кичине кичинераак экен, раздевалкасы дагы бар экен. Ушу, туугандар, сиз ошол кадрдын артында боло бериң, суроолор берели. Бул жер канча деп атасыздар эми? Эми бул жер ошол телефондорго чалса, ошол телефон аркылуу сүйлөшүп. Негизи мындай баасын айтып кое бербейсизби, анан дагы келишим баада сүйлөшөсүздөр да. 350 деп атабыз, арзан эле, мындай жөнөкөй. 350 000 экен, туугандар. Рубльге айтканда 350 000, туурабы? Анан дагы аны келишим баада дагы сүйлөшөсүздөр. 4 жыл ашуун иштейбиз, өзүнүн клиенттери бар, постоянно келе турган. Бул жерде иштегенде 4 жылдан ашуу болду дейт, почти 5 жылга жакындап калды дейт. Өздөрүнүн клиенттери бар дейт, ар дайым келип жүргөн өздөрүнүн клиенттери бар. Даяр бизнес дейт. Доход жакшы эле түшүп турабы негизи? Кудайга шүгүр, болуп, ооба, жакшы. Ал боюнча дагы мындай телефондо сүйлөшөсүздөр да буюрса. Мынакей, мекендештер, ичи эки комнат, фитобочка, диван, кресло баары сатылат да? Ооба, баары. Баары комплект сатылат экен, баары калат экен бул жерде. Сиздер сөзсүз түрдө бизнес кылам десеңиздер, анда ушуну келип сүйлөшүп, бул жакта байкелер менен кеңешип, акчасын деле бир аз түшүрүп алсаңыздар болот экен, келишим бар экен. Бул жерде алып туруп башкача бизнес кылсаңыздар деле болот, өзүңүздөр карап көрөсүздөр да. Эми болбосо бул жакта иштесеңиздер деле болот, жол жобун айтасыздар да бар да. Ооба, албетте, текшерүү жок, тынч жер. Текшерүү жок экен, эч ким тоскоолдук кылбайт экен. 4-5 жылдан бери иштеп аткан болсо, анда сөзсүз түрдө текшерүүлөр болбойт негизи. Азыр көп жерлер ачылганда текшерүүлөр болуп, жабылып кетет го, бул жер андай эмес экен. Биз өзүбүз деле, мен ачык эле айтайын, өзүм деле бул жерге эки үч жолу келгем, ачышы бар, үч жолу келдим окшойт, үч жолу келип реклама тартып кеткен бул жергечи. Ошо, туугандар, Москвадагы мекендештер, бир туугандар, баарыңыздар ушул видеону башка туугандарга бөлүшүп коюңуздар, сураныч. Көбүнчө мына такси бир туугандарда аябай группалар көп болот, бөлүшүп койсоңуздар, аябай жакшы болот. Партнер болуп, экиден, үчтөн болуп деле кызмат кылсаңыздар болот, туугандар. Алып койсоңуздар, иншалла, ай сайын акча түшө берет экен. Алардын дагы силерге толугураак маалымат берет: канчадан түшөт, айына канча түшөт, жылына канча түшөт, кандай кылса болот. Сөзсүз түрдө ушу кеңешип, силерге маалымат берет дагы. Чалыңыздар, экранга номерлерди калтырабыз. Адрестер: метро Люблино, метро алтынчы выходдон чыкканыңызда да 5 мүнөт жол, мындай айтканда 5 мүнөт алып жол, 3 мүнөттүк жол экен, 3 мүнөттүк жол. Машина менен келген, такси менен келгенде кандай болуп калат? Улицасын айтып койсоңуз. Краснодарская, 57, корпус 1. Микрофонго жакын кылып туруп. Краснодарская, 57, корпус 1. Ошол адреске келе бересиздер, туугандар. Келип туруп сүйлөшүп, дагы телефондо сүйлөшсөңүздөр дагы силерге маалымат берет. Туугандар, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Туугандар, рекламалар болсо дагы бизге ошол номерге кайрылсаңыздар болот. Реклама боюнча дагы Москва шаарында кызматка даярбыз. Туугандар, тынч болуңуздар, аман болуңуздар, сак болуңуздар, Алланын сактыгында, коргонунда болуңуздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар.